жалал абад шаарында саатына сексен тонна асфальт чыгаруучу завод курулду ал тайгараев аймактык башкармалыгында жайгашкан завод акыркы үлгүдөгү жабдуулар менен куралган аталган асфальт бетон заводунун курулушу өткөн жылы башталып ноябрь айында пайдаланууга берилген бул завод ошо өзүңүздөргө маалым болгондой жалал абад шаарын өнүктүрүүгө бөлүнгөн эки миллиарддын эсебинен курулду толук бүткөрүлүп бизге өткөрүлүп берилди пробный шығардық, качествосун көріп, кабыл алганбыз мына быйылкы жылга пландалган эки миң жыйырма төрткө бизге азыр он эки көчө жалпы узундугу он чакырымдан он чакырымдан неме 10 чакырым болған жолды біз пландап проекттен даярдап атабыз быйыл ошол жолдарды ушул заводтың жардамы менен бүт қылып Құдай бұрса шы сезон басталары менен жолдарды бастайыз. Жалпы суммасы 53 миллион 700 мін сомды түзген заводтың құрылушы шарды өніктіруге бөлінген 2 миллиард сомдың алқағында жүргізілуді. Заводтың негіз көзгі бұл негізінен өзі фильтр қойылған экология жақшы, экологияның сақташы үшін, сөйі бұл мұрын қиескі өте tütün köp çıkandıktan ayıldan köp problemler çıkan. Hazır kuvakta canı filtre koyulup e, ekolojiye dağı jakşı oldu hazır kuvakta. Ama ne gizinden zavod e, gününü e, 800 tonla 10 saat işte 800 tonla çıkarat. E, saatında 80 tonla çıkarat. E, bu e, birinci sıryo berilet bulacaktan. Sıryo berilgenden э сурьо шебен бұл жақтан келіп суылды барабан деп қояды, құрғатушы барабанана түсіп, э құрғатушы барабанан грассу көтерле 120-100 секундке көтеріп, э анан кейін э жоғары көтеріліп түсіп, э анан кейін бұтун қойыл қосылады битум кошулуп ошол жерден аралаштырып бизде аралаштыргандан кейін бізде даяр асфальт пайда болот асфальттын качествосу сапаты өте жақсы болады. Себебі дегенде бұл жерде көріп тұрғаныңыздай, бұл жақта битумның өзі ысытуучу майы бар ал деле бұл заводдун өзгөчөлүгү болып есептеледі. ал жерде майды атайын прибормен ысытқанда майдың градусы, май ысып битумның градусын 120-140-қа дейін көтеріп береді ал бүтім бізге бұл жаққа жака сордурганы битум Бізге жакшы бізге оңой мүмкүнчүлүктөрдү түзөт да себеби андан мурункулары электрический болгон үчүн ал бізге немен жакшы бере алган эмес Буға ыс, буга чейинки ошо қалып, жетип ә, қалып, немелери бузулуп қалып, бір топ уақыттарды қарма ошондой іштер болған. анан асфальттын сапаты начар болып отқан. бүгін күндө андай маселелер уже жабылды кудай кааласа жаңы асфальт бетонный завод біз шаарыбыз үшін жақшы иштерге жакшы иштерди жасайбыз ошол эле кезде биз жалал абад шаарыбызда негизги көчөлөрүбүздөн сырткары ички көчөлөр бар биз ошол көчөлөрдү бир екі үш жылда баардыгын ошол асфальт кылгангы аракет кылабыз белгилей кетсек өткөн жылы шаарды өнүктүрүүгө бөлүнгөн республикалык каражаттын эсебинен беш негизги көчө кеңейтилип асфальтталган нуриза хамракулова шайыр зайырбек уулу 7 канал жалал абад шары.